Саламатсызбы, Айнура. Биздин бүгүнкү коногубуз Айнура. Азыркы учурда башка мамлекеттерде, Турцияда эмгектенип жатат. Айнура, айтыңызчы, ошол жакта качан кеттиңиз эле, бир аз кыскача өзүңүз жөнүндө маалымат берсеңиз. Биз 2007-жылы Турцияга келгем. Андан кийин биякта 6 жылдык ординатураны пластическая хирургия, пластикалык хирургия жана реконструкциялык хирургия боюнча ординатураны бүтүргөндөн кийин Кыргызстанга кайтып барып, 1-2 жыл аякта болуп, анан кайра келгем. Азыр Турциянын Ушак деген шаарында, мындан мурун Кастамон деген шаарында Анадолу больницасында иштечү элем, ооруканасында. Азыр медикал парктан мага келген үчүн, предложение келген үчүн медикал парк Ушак шаарында жашап жатабыз. Кыскача ушундай өзүм токтолсок. Рахмат. Бүгүнкү күндөрдө өзүңүз деле көрүп атасыз, карантин болуп атат дүйнөнүн баарында. Сиздер эми кандай чараларды көрүп атат Турция мисалы үчүн? Кыргызстанда 30-на чейин карантинди узартып койду. Турцияда кандай абал? Турцияда дагы пока апрелдин аягына чейин карантин дегенде эми окуулар жабык да, окуу жайлары жабык. Азыркы учурда майдын аягына чейин, бирок карантин дегенде эми бул коронавирус илдетин айта кетсек, бул дүйнө үчүн бир жаңы бир илдет. Андан кийин дагы көп изилден элек, дагы эле изилдөө немесинде болгон, этапында болгон бир неме болгон үчүн, бирок баары бир инфекциялык бир оору. Ар бир өлкөнүн өзүнүн стратегиясы, өзүнүн немеси бар бул коронавируска жараша. Эми кээ бирлер такыр эле бош коюп, эчтеке кылбай койгон өлкөлөр да бар, карантинге алган өлкөлөр да бар. Эми менин жеке оюм болурса, бул базовый эми медициналык неме да, инфекционный ооруларды негизи тизгиндеш керек. Негизи чектеш керек да. Карантин туура да. Карантинге алыш керек. Бирок деген карантинди кайсы өлкө кандай кылаарын, аябай катуу кылабы режим карантиндин, же болбосо кичине определенный послабление бошураак кылабы, өзү чечет, өзүнүн эмесине жараша өлкө бийлик неме кылат, организовать этет. Бунун эми кайсысы туура, азыр эми заман көргөзөт, мезгил көргөзөт, кандай болгондо да. Бирок деген белгилүү бир карантин керек деп менин жеке оюм. Бирок кандай гана катуу да болбосун, неме да болбогондо, адам укуктары тебеленбеген. Бийлик бул учурда эң немесин ушундай кырдаалдарда, өзгөчө кырдаалдарда бийлик өзүнүн немесин көргөзө билиш керек да. Организационный өзгөчөлүктөрүн. Эми Кыргызстан менен Турцияны айтканда, Турцияда бардык эле салыштырып айтканда, Турцияда башка өлкөлөр менен салыштырмалуу кечирээк келди. Кыргызстан менен тең деп койсок болот. 11-марттарда биринчи пациент неме болуп, 16 мартта бирок бат эле бир 4-5 күндүн ичинде эле 47 саны жетти. Андан кийин деле бир ай 16 мартта эгер 47 оору катталган болсо, уже 16 апрелде 16 апрелге карата уже оорулардын саны 74.193 болуп, яны 75ке чукулдап бараткан. Ушунчалык неме кылды, канчалык даярдык көрүлбөгөнүнө карабастан, Кыргызстанда да ушу кечирээк башка өлкөлөр менен салыштырмалуу кечирээк баштаганбыз. Биз дагы бирок биякта бизде карантин жана маршрутный лист дегендер болуп атат. Биз эми өзүбүздүн өлкөбүздүн мекенибизде албетте алыстан карап көрүп көзөмөлдөп турабыз да эми интернеттен. Бул жерде андай нерселер жок. Штаттык режимде баары эле мындай иштеп жатабыз. Бирок деген башка специалисттер передовойдо бүт эле дүйнө жүзү боюнча баардык медициналык немелер, ишкерлер очок немеге салынган жок. Баардык эле штаттык режимде иштегендер бар. Ошол именно очок
иштегендер бар дегендей. Биякта дагы башка специалисттер, узкий специалисттер, мисалы, определенный штаттык немеде, мисалы, ампутация биздин менин пластикалык хирургия боюнча экстренный немелерде приемдорду гана, онкологический больнойлордун кечиктирүү, андан кийин неме ампутация ар бир дененин ар кайсы частьтарынын ампутациялары, кол, ошолор микрохирургический дароо операция керек деген учурлар, бет сөөктөрдүн сыныктары дегенде ар кандай казаларда ошолордойлор операциялар эле эске алынып, ошолор эле кылынып, калган плановый операциялар көбүнчөсүн токтотконго биздин сообщество негизи неме алганда чечим алган. Биякта деген медицинское сообщество деп коет, түрктөрдүн бүт врачтардын сообществосу аябай активдүү. Абдан неме министерствонун ичинде көзөмөлдөп, чет жактан башка көз карандысыз неме контролдоп да турат. Алар февралдын аяктарында неме деп айтып чыгышканда, бүт больницаларда негизи немелер жетишпейт депчи. Бул защитный костюм, немелер жетишпейт деген булардын сообществосунун айтуусу менен бүт баары министерство толуктап, көзөмөлдөп, контролдоп чыккан. Ошондон улам көп деле мындай каатчылык болгон жок немеден, маска андай мындайлардан каатчылык болгон жок. Мисалы аны салыштыра кетсек, биздин өлкөдө абдан көп болуп атпайбы? Ооба, жетишпестик болуп атат. Бүт эле дүйнө жүзүндө каатчылык болбогон учурда деле медициналык кызматкерлер баары бир риск алдында, баары бир ооруга чалдыгып жатышат. Даже каза болгондор дагы көп. Бизде бирок баары бир проценттик неме деп койгондо абдан эле түшүк да. Мисалы, биякта 1,7 миллион жакын медицинский работниктер бар Турцияда. Эми алардын бир 600 жакын, 600 кишини ашып калды, ооруга чалдыкты да. Бул где-то бир 0,08% түзөт. А бизде болсо 22-24%ге өтүп кетти да. Оорулардын жалпы оорулардын проценттик эмесинен медициналык кызматкерлердин ооруганы. Бунун баары албетте бул немелердин жетишпегендиктен болуп жатканын биз өзүбүз да күбө болуп көрүп жатабыз. Ошондой. Анан мен бир аз кээде тырчы кошуп кетатам, кечиресиз. Мен бир аз мурун айтып кеткендей, коронавирус жаңы бир илдет. Дагы эле немеси изилденүүдө. Бунун даже патофизиологиясы, эчтекеси, патогенези ачыкка чыга элек. Ар түрдүү теориялар, ар кандай нерселер айтылып келатат. Мисалы деген бул АПФ2 деп коебуз го, ошо рецепторлор аркылуу неметилет дегендей. Же болбосо башка бир теория болсо, бул негизинен альвеолаларга эмес, именно ага эмес, гемоглобиндин порфириновый зинжири бар, порфириновый чынжыры бар эмесе го, алкакчасы. Ошондогу темир немесине, ионуна байланган, ошон үчүн немелердин газ алмашууда неме кылып, мультиорганный жетишсиздиктөргө алып келип атат деген дагы ар кандай изилдөөлөр жүрүп жатат. Ошондуктан бир протоколу немесинде дагы кабыл алынган бир протокол жок. Лечениясындачы, дарылоосундачы, дүйнө жүзү боюнча бүт өлкөлөр кабыл алган немеси жок. Дагы эле изилдөөлөр жүрүп жатат. Бирок деген эми ар бир эң азыркы тарап жүргөн көп колдонулган дарылоордун арасында фавипиравир, бул бир жапон немеси, дарысы, авиган деп дагы неме, сода аты бар, торговое название. Андан кийин калетра деп, бул эки немеден антивиральный немелерден дарылардан комбинациясы болгон дары. Анан гидрохлорохин, хлорохин колдонулушу эметип жатат. Бул франциялык окумуштуулар биринчи ошо гидрохлорохин азитромицин менен абдан эффективдүү деп чыгышкан. Бирок муну бүт эле окумуштуулар, бүт эле дарыгерлер жактырбайт. Конечно, айтып өткөн учурда колдонгондор да бар, протоколду колдонбогондор да бар. Анан көбүнчөсүн 180 больнойлордун неме оорулуулар симптоматический лечение менен эле неме көбүнчөсү неме кылат да, өзүнүн оорунун стадиясына жараша. Анан эң неметилген дагы тартышылган суроолордон биякта
ибупрофендин колдонулушу. Ибупрофенди көп өлкөлөр, даже вебинарлар болду. Көп өлкөлөрдүн окумуштуулары катышкан. Кытай, Англия, Испания, Италия, Франция өлкөлөрү катышкан вебинар болду. Булардын баардыгы ибупрофенди колдонбогондуктарын айтып өтүштү. Анткени дегенде бул жөнүндө мындай тартыштуу бир немелер бар да ортодочу. Колдонсо болот, эчтеке болбойт. Жок, колдонсо бул деген жаман неме алып келет экен деп. Мисалы, биз H1N1 деген свиногрипп А түрүнүн гриппанын бир түрү болгон эме учурунда аспирин колдонбогу деген айтылган. Ошого рекомендация кылынбайт. Бунда болсо эми ибупрофенди көбүнчөсү неме кылышпайт. Ошондой эле кортикостероидтерди дагы көп колдонбоого чакырып жатат. Просто аябай оордогон учурларда, бирок көп дозаларда эмес. Анан дагы эле немелер жүрүп жатат, изилдөөлөр. Мисалы, антипаразиттардык неме ивермектин деген дарын азыркы учурда Австралияда немеси жүрүп жатат. Эффективдүүлүгүн көрсөткөн, эми бирок деген ал дагы жөн эле изилдөө этабында. Бул деген негизи бир аз мурда айтып өтпөдүмбү? Патогенези деле белгилүү эмес да, дагы ортого коюла элек неме болуп, чында ачыкка чыга элек, дагы эле изилденгендиктен буну деген цитокиновый каскад, цитокиновый каскад запускать этип, шторм депчи, интерлейкин 1, интерлейкин 6 деп коебузго, ошолор абдан көп немедип, ошолорду баскылаш үчүн иммуносупрессивдик тоцилизумаб дагы жыйынтыгы кандай болду? Бар. Андан кийин мен сени укпай калдым такыр. Жыйынтык, ошол жыйынтык берип атабы? Мисалы үчүн ошо себеби дегенде. Алло. Бир мүнөт. Мени угуп атасызбы? Бул Турцияда эми көбүнчөсүн чет батыш өлкөлөрүнүн немесинин немелерине, рекомендацияларына, айткандарына көбүнчөсү кулак салгандыктан, өздөрүнүн эметкендиктен антивиральный, фавипиравир көбүнчөсүн бир аз мурун айтып өттүм, көбүнчөсүн симптоматикалык дарылуу болуп жатат, бирок керектүү учурларда ошо гидрохлорохин, плаквинил деген сода аты менен колдонулат. Даже кээ бир менин коллегалардын арасында бул эми далили жок көп лечениялардын азыр дагы изилдөөнүдө рекомендация, профилактический рекомендациялардын дагы далили жок. Бирок плаквинилди алып койгула дегендер менин коллегалардын арасында дагы жумада 2 таблеткадан 3 жума бою алган коллегаларым да көп, профилактика неме максаты мененчи. Андан кийин азыр дагы дарылоонун эгер эметпесек дагы эми реконвалесцентный айыккан немелердин пациенттердин плазмасы деген дагы акыркы учурда неме болбоду, күндөмгө келди. Айтылып кетат жана эффективдүү болгону сүйлөнүп кетат. Ал дагы эми абдан сейрек колдонулуп учурда. Андан кийин эми неме болсо, тесттер болсо, эң эле маанилүү нерсе да негизи тестчи. Тесттин саны көбөйүш керек. Биякта азыр 1-2 миңден баштаган немеде бир айда эле 40 миңден ашуунга жеткизди. Күндө 40 миңден ашуун тест жасалып жатат жана күнү бирлик чыгат да. Тесттин результаттары ошол эле күнү чыгат, ошол эле күнү официалдуу түрдө маалымат берилет. Биздики мындай кээ бир өлкөлөрдө, бизде постсет өлкөлөрдө анткени андай центрлар аз болгондуктан, лабораториялардын санына жараша кечигип атпайбы? Тесттердин немесичи, берилгенден кийин кээде айылдан деле көп узакка чыгып, андан кийин сандары да абдан аз калып атат. Мисалы, Кыргызстанда азыркы убакка чейин 26 миң тест жасалды да. Турцияда ошол эле бир эле убакыттарда башталган тесттер жасалып, 1,5 миллиондон ашык тест жасалды бүгүнкү күнгө чейин. Анан тесттерди деген тесттердин 2 түрү бар да. Биз ПЦР деп коебуз. Бул нуклеотидтердин табылышы да, то есть вирустун өзүнүн частичкалары. Бул вирус бир чынжырлуу РНК вирусу деп антса деле айтылып жүрөт. Эми уже элдин баары эксперт болуп билип калды да. Анан бул ПЦР деген анализ, бирок деген бул өзгөчө аппараттарды керектирген, адистерди
высококвалифицированный микробиолог, лаборанттарды керектирген бир кымбаттагы болгон бир неме. Бирок бул деген неме бунун эки түрү бар. Реальный real time деген немеде 3-4 саатка чейин чыккан жана 1,5 саатта чыккан эки түрү бар. Результаттары 1,5 саат чыккан, анан 4 саатта чыккан ПЦРдин эки түрү бар. Ал эми андан кийин башка экспресс тест деп коебуз. Экспресс 15-20 мүнөттө чыккан, же болбосо карт тест деген башка экинчи түр тесттер бар. Алардын да эки түрү болот. Антигенди выявлять эткен, анан антителаны выявлять эткен. Антигенди выявлять эткен тесттер боюнча бүт дүйнө жүзү боюнча кичине неме болду да, билесиңер, сапаты жаман болуп чыкты дагы, көбүнчөсү кайра Кытайга кайтарылып берди. Алардын немеси, результаттары анча ишеничтүү болбой калды. Ошондуктан азыркы учурда антигенди көргөн карт тесттер колдонулбайт. Антителоларды неметкен карт тесттер колдонулат. Булардын немеси жакшы жерлери арзан, лаборатория керектирбейт, определенный мындай аябай адистерди, көп адистерди керектирбейт. 15-20 мүнөттө эле чыгат результаты. Бирок деген бунун немеси кеч чыгат да, кечки эрте оорунун эрте этаптарында көргөзбөйт. То есть билесиңер да, антитело вырабатывать этип баштаганда, бирок деген фазаларын билсе болот да. Например, булардын антителолордун типтерине жараша эми болсо кайсы острый фазасында экенин, курчук фазасында оорунун, же болбосо хронический болуп ооруп өтүптүр дегендей, ошондой сыяктуу нелеринде бул эки тесттен колдонулуп жатат. Өлкөдө бүт жерде ошондой эки тест менен тең бири-бирин, бул бир тест үстүнө истемдик бар деп айтылбайт да. Ар бир тесттин өзүнө көрө бир аз мурунда белгилеп кеткендей, өзүнө көрө немелери бар да. Анткени ПЦР дагы негативный болуп чыгып калышы мүмкүн байлоолордо, анткени вирустун өзүнүн немеси бар, мындай виральный неме, активность болгондо определенный этаптар менен, аралык менен неме болуп турган үчүн биринчи отрицательный чыкканда неме кылынбайт. 2 же 3 жолу отрицательный белгилүү аралык күндөр менен 3 жолу алынгандан кийин анын отрицательный болгондо анан окончательный вердикт коюлуп атат да. Негизи ошо экөө бири-бирин тесттеп, экөө бири-бирин неме кылып турат да, толуктап турат. Бул тесттерчи негизи экөө тең жасалып жатат. Эки тесттер тең жасалып жатат. ПЦР дагы, карт тесттер дагы жасалып жатышат. Ооба, бизде дагы ошондой болуп жатат. Экөө тең колдонуп атышат. Тиги жергиликтүү калк абалы кандай? Мисалы үчүн Бишкекте, Кыргызстанда такыр эле машиналар жүргөнгө жана общественный транспорт, ошонун жүргөнүн баарын токтотту. Россияда мисалы үчүн метро уруксат экен, анан кийин автобустар жүргөнгө уруксат экен. Бул жакта бүт эле баарды эле иштеп жатат. Бир аз мурун айтып кеткендей, неме автобустарга абдан элдер дагы, буякта өлкөнүн бийликтин гана организационный немелер эмес, өлкөнүн жарандык жоопкерчилик дагы абдан маанилүү. Кандай неме деп, анан кийин мисалы автобустарга шаар аралык каттамдар токтотулган. Бирок деген шаардын ичинде, ар бир шаардын ичиндеги неме общественный неме коомдук транспорттор жүрүп эле турат. Бирок деген, например, бир автобуска ар бир сиденья сайын отуруп атат да, бирден киши, жанына киши отурганга болбойт. То есть социальный аралык сакталууда, кысылып эч кандай отурганга болбойт. Машинасы барлар машинасы менен неме ээн эркин аракет кылып жүрүшөт, каалаган иштеринде баары, иштерин бүтүрүп, банка, анткени бүт иштердин баары эле болуп жатат. Бирок деген социалдык аралык немелер коргонууда, анан биякта спекуляция ар кандай нерселер болбосун деп маскалардын баарын сатып жакында закон менен эметилген, запрет коюлган, закон маска сатылбайт, бекер таратылат. Ар бир кишиге 5тен неме бир неделягачы 5тен почта неме салынат да, онлайн заявка кыласың, анан жиберилет сага. Анткени деген маскаларды маскасыз немелерге, коомдук жерлерге киргенге болбойт. Например, больницаларга, магазиндерге, мындай киши көп болгон жерлерде маска менен, бирок башка жерлердин баарында маскасыз жүрө берсең болот. Тышта маскасыз эле мындай аябай киши жок болсо, неме жок болсо, маскасыз эле жүрөсүң, бирок деген бир жака киришин алдында немеде маска кийүү шарт. Маска деген колду, бизде деген көп нерселер айтылып атпайбы дагы.
маска коргобойт дегендечи. Маска негизи деген бунун үчүн көптөгөн бунун үчүн дагы изилдөөлөр немелер жасалган. Масканы сен кийип турганда жана оорулуу потенциалдуу оорулуу кийбей турса, сенин жуктуруп алуу немең рискиң дагы жогору да. Эгерде ал да кийип, сен да кийип турсаң, абдан сразу бир канча кат эсе бул риск түшөт. Анан эми социалдык аралыктык коргоо, маска тагуу деген нерселер аткарылып жатат элдер тарабынан өздөрү эле. Ошондой. Тиги банк мисалы үчүн башка мекемелер иштеп атыптыр демек сиздерде? Бүт эле мекемелер иштеп жатат, бирок деген очередь түрдүү киришет. Ичине бирден киши алат. Тышта очередьте тургандардын арасында 1,5-2 эрежелерди таанып, эрежелер менен турушат. Анан кийин окуулардын баары азыр жабык, май айына чейин азырынча жабык. Анан кийин майдан кийин качан неметели дагы ачыктай элек. Бийлик бул негизи критикалык, билесиңерби, бийликтин немеси, функциясы ушундай биринчи немеге чыгат да, орунда ошондо гана баалап биле аласың. Анса деле башка учурларда деле эметип жүрөсүң, бирок ушундай учурда өзгөчө билесиң да, кандай неме кылат. Организационный немелеринде мисалы деген башка оорулардын неме болуш керек да. Мен бир аз мурун айтып өтпөдүмбү, канчалык күч болбосо да, канчалык катуу болбосо да карантин адамдардын укугу текшерилбеш керек. Адамдарга бияктагы полицейскийлер, бүт башка кызматкерлер абдан кичикпей немеге кирсе дагы, автобуска көп отурган болсо дагы акырын эметет. Анткени деген каршы тараптан агрессияга учурашы мүмкүн эгерде ошондой нерсечи. Бул эми закон ченемдүү нерсе да. Анан ошондуктан ошого жараша неме кылышат. Анан мисалы деген өлкөдө адам укугу текшерилбеш керек. Биринчи очередь айттым. Андан кийин дагы неме болуш керек да, организация, башка оорулар бул инфекциянын дагы эле бир спорный вопросу неме деп атышат да, бул эми деген жасалма экен, анан жасалма эмес экен, анан тиндей мындай депчи. Буну деген эми мезгил көргөзөт. Бул деген табигый мутация аркылуу пайда болгонбу, же болбосо бир лабораторияда чыгарылганбы экени бир күнү ачыкка чыгат да. Бирок кандай гана болбогон күндө дагы бул инфекциянын бар болгондугу бир факт жана буну кабыл алуу керек. Бул бир неме. Андан биз деген SARS-CoV-2 деп коебуз бунучу. Эмне үчүн? Анткени severe acute syndrome деген коронавирус бар болчу, билесиңер. Анын ага 100% окшош болгону неметилди да, бул вирустун. Анан кийин далилденди. Андан кийин бул вирустун эле азыр эле уже 2 штаммы бөлүндү. Л анан С деп 2 штаммы жана башка серотиптер да чыгып жатат. 17-18ге жакын серотиптери да чыгып жатышат. Анан бул кандай гана неметкенде жасалма болот, индемда бул оюндар кишилерди деген неме кылбаш керек да. Ай, бул жасалма эле турбайбы, ай тиндей турбайбы. Кандай болгон күндө дагы бул бир инфекция. Жана буну деген серьезно неметиш керек да, кабыл алыш керек. Бирок ошол эле учурда бул инфекциядан өлгөндөр абдан аз болуп атпайбы? Анын ошол эле учурда канча кишилер ачкачылыктан өлүп атат, анан тиңден өлүп атат деп дагы неметкендер болуп атат. Мисалы, спекуляция кылгандарчы. Ооба, ачкачылык үчүн же башка себептер үчүн, согуштан, тиңдей мындай учурдан дайыма адам затында толтура өлүмдөр болуп келген. Башка оорулар бар, онкологиялык. Жана бирок азыркы учурда кырдаал немеде ушул эме балким өлүм немеси биздин келечекте вирустан кадимки эле грипптен делечи, эң простой грипттерден деле өлүмдүн определенный процентности бар да. Мындан деле азыр, например, 0,8ден баштап 11-12%ке чейин өлүм деп атышат да. Бул коронавирустан абдан эле неме, анан кийин эмне үчүн мунун мындай ролун чоңойтуп атышат дегендейчи. Неме коп сактанганда сактанам дейт го. Сактанып, андан көрө бул анткени бул бир спектакль эмес. Элдер дагы ушундай кабыл алгандар да көп. Жөн эле мына уже немеде эле биякта эле 1600дөн ашык киши каза болду да. Турциядачы. Бат эле кыска эле бир периоддун учурунда. Ал кишилер жөн эле мындай бирөөлөр ишеничтүү эле жөн эле неметчиктен эле каза болуп калган жок да. Ооба, мен неметпейм да, спорт этпейм. Башка себептер үчүн өлгөндөр да көп. Толтура, башка немелерден даже балким мындан да көп өлүп аткандар да бар. Бирок коронавирус болбосо, мисалы, ал киши ошончо кишилик эле
каза болбойт болчу да, напримерчи. туура Демек туура. бул бир вирус бар азыр учурда, жана ал азыркы биз бул карантинди эмне үчүн жасап жатабыз? Бул вирус менен балким келечекте чын эле бул вирус акырдан вакцина чыкса деле сезон болуп турган бир немеге келет балкимчи. Бирок муну бир неме системаны, саламаттык сактоо системаны бир убакта толтура больной болуп кетип коллапска учуратпоо үчүн жасалып жаткан чараларда бул карантин деген нерселерчи, вакцина чыкканга чейин деген анан бийликтин немеси, организационный иштери деген мисалы деген башка ооруларды да унутпаш керек. Мисалы азыр штаттык режимде бүт эле специалисттер иштеп жатышат деп айтып атпаймынбы? Анткени деген башка оорулар дагы бар экендигин унутпашыбыз керек. Онкологиялык оорулар, гемодиализ алгандар, жүрөк оорулары болгондор, немелер, анан экстренный ситуациялар болгондор бар. Алардын дагы больницага жетишүүсү, больницага барышыбызы мындай шарттар түзүш керек да. Алар үчүн дагы бул эле такыр эле бул неме болуп калып, алар бөлөкөйдө калып кетпеш керек. Буну кандай кылыш керек? Башка экономикада туруп калбаш үчүн, определенный элдер дагы неметпеш үчүн bunun баарын жолун, негизи bunun баарын стратегиясын бийлик чечип, бийлик неме кылып, жөндөп туруш керек да. Ошол. Демек Турциянын бийлиги сиздерди абдан жакшы камсыздап атыптыр. Менимче сиздердин окумуштууларыңыз дагы аракет кылып атса керек, вакцина же болбосо негизги бир дары-дармек, пристальный дары-дармектер туурабы? Ошонун үстүндө иштеп атса керек? Иштеп атышабы? Иштеп жатышат. Эми канчалык немеде айтып атпайсыңбы? Бизге аябай жакшы неме депчи. Негизи бияк камсыздануу тиндей мындай депчи. Эми аны убакыт мезгил көргөзөт да. Обычно же неме деп коет эмеспи? Күзүндө санайт депчи жөжөлөрдү. Баары болуп бүткөндөн кийин анализдешип айтат да, кайсы өлкө анткени биз Турция даярбыз деп жатып эле, бирок бат эле кыска бир срок ичинде эле аягдан бат эле өсүп кетти да немелердин санычы. Просто бияктагы күчтүү медициналык система болгон үчүн 42 миңден ашык реанимационный койка месталар бар. Койкачы. Эгерде вдруг неме болуп калса, андан кийин бирок деген эми аны канчалык эффективдүү иштеп жатышат, мен эми айта албайм. Бирок эми канааттандырылып, анан кийин эксперттер талдайт да. Баардыгы бүткөндөн кийин кайсы өлкө кандай метилди. Бул биринчи жолу бүт өлкөлөр үчүн жасалып иштелип жаткан чоң бир тажрыйба. Өлкөлөр үчүн, өкмөт башчылары үчүн, эл үчүн бир тажрыйба. Анан кимдин стратегиясы, кайсы неме туура болгонун, эмки жолкуда кандай да кылыш керек экенин бул тажрыйбадан дагы чыгарып неметебиз деген ойдомун да. Сиздин чет өлкөлүк дарыгерлер менен байланышыңыз бар, ойлоруңуз бар туурабы? Биз кече күнү деген сүйлөштүк, Женевада иштеген аналитик мененчи, анан ошол айтып атпайбы? Бул деген биринчи эпизод болуп атат азыр, анан кийин дагы экинчи эпизод болушу мүмкүн деп. Ошондой бир алардын бир даярдыгы бар имиш. Сиздерде кандай, ошондой бир кандайдыр бир даярдыктар барбы алдын ала? Эми бул жөнүндө сөздөр экинчи толкун деп коет эмеспи? Кытайда мына экинчи толкун башталып жатат, алар жеңдиктерди бирок кайра башталып атат, мындай деген сөз талкуулар ортодо бар. Эмичи кандай болот? Иммунитет жөнүндө айтып жатышат. Бул мисалы бир битянкага неме чыккан сыяктуу өмүр бою калуучу бир иммунитет болобу, же болбосо кайра ооруй береби депчи. Бирок деген азыркы учурдагы кыска мезгил ичиндеги нерселер көргөзүп жатат. Кайра büyük ihtimalle да чоң ыктымал кайра ооруй берет, мындай кыска замандуу бир иммунитет сыяктуу көрүнүп жатат. Эми алар дагы эле изилдөө немесинде андан кийин кайра болобу болбойбу? Кыска болгон үчүн мисалы бир андай оору болсо, инфекционныйчы, стойкий бир иммунитет неметкен болсо, бир неметкенден кийин дагы кичине коркунуч азалат болуп жатат. Анан азыр аны мындай предвидеть неме кылыш кичине оорураак да. Негизи биякта медикалык жумушчулардын саны, жалпы саны Турцияда 1.700.000 жакын. Бул Кыргызстан менен салыштырганда неме Кыргызстанда бир 73.000.
жакын медициналык кызматкерлер бар экен да, алардын бир 14 миңге жакыны врачтар түзөт. Биякта болсо 165.500 врачтар түзөт. Анан кийин азыр бир аз мурун айтып өтпөдүкпү башында, кырч биздеги күндөмдө болуп аткан, абдан курч талкууланып жаткан маселелердин бирөөсү дагы врачтардын оору жүргүзүүсү депчи. Биякта, например, ошончо санына ооругандардын жүздөсүнө караганда 0,8 600 медработник болгонуна карабай, бирок деген 0,8% түзүп жатса, Кыргызстанда азыр 23-24% түзүп калды да оорулардын арасынан медиктер. Бунун бардыгы эми коргонуунун жакшы эмес экендиги, коргонуу 100% гарантия жукпайт дегенге алып келбес деген башка өлкөлөрдө, каатчылык болбогон деле өлкөлөрдө көргөзүлүп жатат. Оорубаган, ооруп анткени деген прием неменен немеси көп да, инфекциянын прием кылган больнойлордун санына жараша баары бир эми ар түрдүү перекрестный инфекция деп коет го, ошондой сыяктуу бул 100% гарантия боло албайт, бирок абдан түшүрөт да. Ошон үчүн коргонуу биринчи учурда эле негизи деген армияда сыяктуу да. Бир армияны мисалга келтирсек, бир армия бир душман менен согушуш үчүн эң биринчи немеде, очередьте өзү жакшы неме болуш керек да, куралданыш керек. Куралданбаган армия согуша албайт душман менен дегендейчи. Ал эми буякта биз бир армиянын медиктер, бир армияны түзүп жатат азыр. Ал эми душманыбыз бир инфекция болуп жатат, пандемиянын себеби болгон. Анан аны менен согушуудагы биздин куралыбыз дар стратегиянын башташында эң биринчи эле бул инфекцион жугуштуу бир оору болгону үчүн эң биринчи нерсе албетте костюмдар өзүн коргоо болуп жатат да. Сен бизде даже биякта деген неме деп айтылганда, костюмду кийбей туруп, немени кийбей туруп эч качан жардамга чуркаба. Өлүп жатса, больной өлөйүн деп атса дагы чуркаба, неме кылба. Бул анткени деген өзүңдү эң биринчи очередьте өзүңдү рискке атпа депчи. Анткени деген неме анда сен ал эле больнойго жаман кылбайсың, толтура неме сен жоопкерчиликтүүсүң да, башка оорулардан да жоопкерчиликтүүсүң. Андан кийин ошон үчүн биякта деген эң биринчи министр кайрылуусу болгондо, кандайдыр каатчылык же неме болгондо, февралдын аяктарында медициналык уюм, биякта врачтардын медициналык уюму бүт больницаларда негизи толукталыш керек, ушундай костюмдар жетишпейт деген маселени көтөрүп чыгышкан. Андан кийин министр өзү ар кайсы областтарга учуп, бүт баарын контролдоп, өзү жеке контролго алып, бүт больницаларга учуп барып, комплектацияларды карап баштаган болчу да. Февралдын аяктарында немелерди толуктап башташкан. Складдагы андай мындай немелерди жетиштүү санда болсун дегенчи. Андан кийин да айткан, биз неметкен бизге деген кандайдыр бир жетишсүзүлүк болгондо любой бир средство менен бизге жетишип, обязательно кабар бергиле депчи. Биздин кабарыбыз болуш керек. Каатчылык бир жерде жетишпегендик бир областта неме болсо, биздин кабарыбыз болуш керек, биз аны деген камсыздай билели деген кайрылуусу болгон неме медиктерге. Андан кийин биздин өлкөдө тилекке каршы мындай бир картина болгон жок. Тескерисинче неме жылаңач колдору менен эле согушуп кирди да, душман мененчи, өздөрүнүн үй бүлөсүн, башка ооруларды тилекке каршы, башка ооруларды дагы неме кылып, рискке алып, врачтар өздөрү немеси менен эле кол билектерин түрүнүп алып эле жылаңач боюнча эле мындай согушуп башташты десек болот. Андан кийин кеч келди да нерсе. Мисалы деген, бирок деген бир аз мурун айтып өтпөдүмбү сан боюнча депчи. Бир 14 миңге жакын медиктер бар экен да, врачтарчы. 14 миңге жакын 73 миң врач, 73 миң медработник. Бирок алардын бүт баары бул очоктордо иштебей эле. Бүт баары активдүү шарттарда иштешпей эле да. Мисалы мен деле русский специалисттер азыр штаттык түрдө эле иштеп жатабыз. Абдан риск алдында болгон немеден, катмардан эмеспиз да. Андан кийин абдан рисктүү болгон катмар бул эми ойлосом мен
анчалык деле көп болбош керек да. Биздин саламаттык сактоо министрлигинин өзүнүн резервинде болгон костюмдар, андан кийин канча бир немелер айтылбадыбы, грант немелер келди, гуманитардык жардамдар келди, сандарын деле айтып жатышты да, монча костюм берилди, мынча неме берилди. Ошолордун баары деле негизи ойлоп көрсөң жетиштүү болчудай, болуш керек болчу деген оюм кетет. Бирок деген көргөн немебиз, результатыбыз азыр 24% оорулардын немесин врачтар неметип атат да. Бул абдан өкүнүчтүү бир көрүнүч. Андан кийин эми немеде болсо, граждандык коомдук албетте суроолорду туудуртпай койбойт. Жардамдар эмне болуп атат, каяка ээрип кетип атат. Анткени башка чет өлкөлүк, улуттар арасы уюм өзүбүздүн резервден тышкарысында коомдук жарандагы абдан активдүү түрдө жардам берип жатат. Азырчы алар дагы жанталашып, бизде жаш жигиттер, бизнесмендер немелер көрүп деле жатабыз, жан тартып карапайым элге болсун, медициналык немелерге болсун жардам берип жатышат да. Көп өлкөлөрдө мындай немелерди кой, башка өлкөлөрдөн макул, башка өлкөлөрдөн жардам келсе дагы жарандык немеси мынчалык активдүү эмес биздикиндейчи. Өздөрү бийлик организация кылып, бийлик неме кылып, бийликтеги өкмөттөгүлөр организация кылып, алардын мойнунда да негизичи стратегияны коюш, кандай кылыш керек, каяка канчаны эмне жеткириш керек. Анткени граждандардын өлкөнүн функциясы ушундай кырдаалдарда билинет эмеспи? Негизичи алар наоборот граждандарга жөлөк таяк болуш керек да, ушундай оор учурлардачы. Көптөгөн кишилер иштебейт, кандай неме каатчылыкта калышты, кайсы бир мекемелерди белки кайсы бир ишканаларды балким иштеткенге уруксаат бериш керек, такырлуу экономикалык неме болбош үчүн. Мунун баарын албетте стратегияны бийлик иштеп чыгарышы керек. Кандай кайсы жери кайсынысы керектүү, кайсынысы азыр биринчи орунда туруш керек. Башка ооруларды кантип алардын дагы укугун тепсебей, аларды дагы көлөкөдө таштабай, алардын немесин кантип организовать этиш керек, дарылоосун, дары дермегинин жетишүүсүн дегендейчи. Андан кийин башка өлкөдө мигранттардын дагы мисалы немеси бар да, биздечи азыр немеси маселеси курчуп турат. Бул мигранттар өлкөбүздүн мындай чабал болгону үчүн мигрант болуп жүрүшөт да, башка көптөрүчү башка өлкөлөрдө. Бирок ошол биздин өлкөнүн экономикасынын эң биринчи, эң жалпы негизги эле немесин өзөгүн түзгөн нерселер, бюджеттин негизин түзгөн нерселер болсо, бизде мигранттардан салган акчалар болуп эсептелет. Бул деген бир баарына эле айкын, баарын эле билебиз. Анан бирок деген оор күндөрдө ал мигранттар мисалы көптөрүн ишинен чыгарып салды, көптөрү билет алып алып, орто жолдо калышты, акчалары жок дегендейчи. Бирок деген өлкө ушундайда өзүнүн немесин көргөзүш керек да. Калкалап, жарандарын өзүнүн немесин ушундай учурларда көргөзүш керек. Өлкө башка өлкөнүн ичиндеги жарандарына бир жардам дегендейчи, немелер болсун. Биякта мисалы деген Турция андай боюнча да кылды. Неме налоговойлар неме боюнча, налогтор боюнча налог төлөмдөр бошотулмасы, андан кийин коммуникационный услугалар боюнча неме услугалар боюнча неме коммунальный услугалар боюнча ар түрдүү немелердичи жарандар үчүнчү жеңилдиктерди ошолорду. Андан кийин мигранттар деген бир неме болуп, бир өлкөнүн биздин бир балдарындай көрүш керек да. Баары ошо 6 миллион баары баласы, аларды деген алардын учурунда алардын эсебинен жашап келген. Өлкөнүн ичиндеги жарандардын эсебинен алар иштеп турганда алардын айлыгынан ай сайын бизде билесиз го, баары деле аябай эффективдүү болбосо деле камсыздандыруу немеси бар. Страховка дегенчи обязательно. Андан ар бир немесинен как положено зарплатасынан алынат иштеген немелерден. Анан налогтор бар. Бул өлкө ушундай нерселерде жаранына камкордугун ушундай учурларда өзгөчө көргөзүш керек да. Биз дагы биздин жарандарыбыз дагы түшүндү болуш керек, кандай деңгээлде экенибизди. Себеби дегенде бул аябай татаал кырдаал болуп атат. Эми биздин мамлекет үчүн дагы абдан чоң бир кырдаал болуп атат. Элдин өзү эле аракет кылып атат го, бири-бирине жардам беришип болгон аракеттерин көргөзүп атат да.
эми ал четинен молодцы деп койсок болот да, азаматтар го биздин жарандарыбыз. негизи ошондой. Негизи биз көп убакыттарда эле эл өзү эле выживать деп коет го. Элдер өздөрү менен өздөрүн камкор эле келген. Бирок деген ушундай учурда көбүнчөсүн лакмусовый кагаздай болуп чыгып калат да. Өкмөттүн ролу кайсы жерде, эмнеси, функциясы кана дегендейчи. Анан кийин ушундай учурда өкмөт чече турган суроолор бар. Мисалычы, мигранттарды алып келүү. Алардын көптөрдүн акчасы жок калды же тигиндей мындай да. Анан кийин мисалы Турциядан эле мен угуп жаткан мигранттар кете албай аткан мигранттар бар. Аларга мисалы чартерный рейс сунушташтыр, бирок мындай каттамдардан 2 эсе кымбат болгон баа менен да. Алар неме эми биздин өзүбүздүн деле немебиз бар го, самолет жиберип алдыртып дегендейчи. Бул мамлекет чечүүчү суроолор да негизичи. Массалык түрдө эметке мамлекет чечүүчү суроолор. Бир аз мурунку айткан жеңилдеттер, андай нерселер бар. Мамлекет ага чейинки негизи мындай жеке болсун, неме болсун, көп бирдемкелерде анса деле коом өзүн өзү эле сактап, өзүн өзү эле жамбап келген да. Анан азыр өкмөт өзүн көргөзүш керек негизичи. Туура айтасыз, абдан туура айттыңыз. Эми бул кардалдан кандай чыгат экенибизди бул эми убакыт көргөзөт, өзүңүз айткандай эле. Убакыт таразалап, элдин ою ошондо өзгөрүп, кичине бир аз анан кийин медиктердин, дарыгерлердин эмгегин эми баалай баштайт деп үмүттөнөм биздин жарандар. Азыркы кылган кыймыл аракеттерине караганда бул үмүттөр кичине анчалык өчүп десек болот да. Эми эң эле крайний болуп, эң эле неме болуп, азыр медиктер болуп калды. Ооба. Сиз да өзүңүз деле байкап жаткандырсыз. Куугунтукка алынган, охота на ведьм деп койсоңуз, ведьмалардын ошо инквизицияга кабыл болгондор медиктер болуп калды да. Алар чындыкты айтканы үчүн, неметкени үчүн, анан билбейм, ушундай учурда куугунтукка алып барктабай жатса, кийин барктай билеби, ишенич неме көрөбүз эми баарын заман көрсөтөт. Үмүт эч качан үзүлбөйт деп коет го. Ооба. Анса деле үмүт этип эле келатабыз, үмүт этип эле. Жалгыз эле үмүт азыр. Үмүтүбүз анса деле улам өчүп, кайра эметип, кайра өзүбүздү алдап жандандырып коюп атабыз. Эми көрөбүз канчалык. Макул, рахмат. Рахмат, биздин маегибиз аябай продуктивный болду окшойт. Менимче биздин көрүүчүлөргө дагы аябай кызык болуш керек. Ушул биздин эки дарыгер каналына катталганды унутпаңыздар. Эгер сиздердин сурооңуз болсо биздин коногубузга биз анда астына адресин калтырып коебуз. Сиз кайсыл жакта сизди кайсыл жакта социальный сеттерден таба алса болот деп. Рахмат, сизге дагы ийгилик. Сизге дагы рахмат. Сиздин ийгилигиңиз өрчүп, өнүгүп, өсө берсин. Рахмат. Рахмат. Айтсаңыздар келсин.